Жалпы сіздердің қорытындыңыздар бош болып отыр. Бұл жерден сұрағыңыз айтып кетпеді. Ал ЖКХ адвокат болып, ТЯК адвокат болып деп, ушундай сөздөрдү жөнүндө койгонга биз өзүбүздүн корутундугубузду айтып алып достор комитетчи. ЖКХ эле талкуулап атат да башка эчтеке. Корутундуу эмес. Мен өзүбүздүн корутундугубузду айтып алып жатсам, бул жерде мен ЖКХга же өкмөткө же бир жакка адвокат болгон жокмун. Ошону туура кабыл алганды үйрөнөбүз. Мен комитет мүчөсү катары өзүбүздүн корутундугубузду айтып алып, ушул корутундуга добуш берип койсо деп туруп атам да. Акыркы урматтуу депутаттар, бул бүгүнкү талкуу бир жакшы нерсеге мындай бир талкууга жем таштады. Анткени дегенде биз айыл аймактардан да депутат болуп келдик да, биз деген райцентрде эле карап бар го. Мисалы Бекен аке, сиз айтып атпайсызбы? Буга чейин жазалып келди да, райцентр менен айылдар салыштырып болбойт. Чын эле айылдарда көйгөй бар. Биз болгон бөлүнбөй ошо айылдарды да кошо алып кетели деген эле нерсени айткым келип атат. Только рай борбор эле деп туруп барган айылдарда жумуш жок. Эми чын эле мындай карап көрсөк жок да, мисалы Болот Мусулмович эле айтсын, Таныш Шамуратбекович эле айтсын, жазалган иштер боюнча мен маселе жок, эчтеке дебейм. Бирок жазалбай аткан үчүн эл бар го, бизден талап кылып атыр. Эми мен деле жылы денече бүтүрөбүз. Сөз кыскартайбыз. ошон үчүн айтып атам. Ошон үчүн эмкиде урматтуу депутаттар бир маселе каралганда ошо айыл аймактар, мисалы сиздер бюджет комитет караганда ошол айыл аймактардын да көйгөйлөрүн кошуп кетиңиздер, маселе жок, колдоп беребиз. Бол, ошол эле бол, башка жок. Комитет торго ай бир айыл аймактан бирден мүчө бар да. Ошол жерден ай бир айтышып талашып атабызда, бул жерден райцентрге деген назначение мен корутунда да эч нерсе жок. Коллегалар, туура кабыл алгыла. Могу алды 14 миллион сом райцентрге кабыл отур деген ойдон да калыс болуңуздар. Бул жерде именно райцентрдин иштерине деген да жок. Мына мектептер жүрөт, 10 айыл нар бир мектеби бар. Урматтуу депутаттар, Эртеден бери райцентр анан кийин айыл аймакка таралбай калды деген сөздөр болуп атпайбы? Сыргап кырдагы туура чыгылып атат, бул дагы өкмөт менен ЖКХ чында иштебей атасыңар. Бул ачык ооба, эс алып отурабыз. чындык. Анан таарынбагыла, иштегиле ошол. Урматтуу депутаттар, келиңиздерчи. Айыл аймактар вообще каралган жок чынындачы. Мына туура кабыл алгыла. Жок, урматтуу депутаттар, келиңиздер. Урматтуу депутаттар, мынакей, мен айтып берейин аны. Жылдыз эже биринчи сунуш кылды. Бюджет комитетинин корутундусун колго салып бериңиздер. Экинчиси, стадияга боюнча Сыргат мырза сунуш кылды. Түшүнүктүү багыстагы. Үчүнчүсү мен сунуш кылдым. Эгерде экөөтөн өтпөй калса мен добушка салып, менин сунушумду добушка коём. Менин сунушум урматтуу депутаттар, бүгүнкү күндө ЖКХнын жана айлыгын которуп берейин, калган бюджет комитетине кайра калууга жөнөтөйүн. Түшүнүктүү багыстарга? Айтмаңыз. Кечиресиз, жок, биз ЖКХга айлык караган жок. Айлык эмес. Жок, эми суу газы. Жок, биз аны 6 миллион карап биз ошол жерден айыл аймактарга кумшагы таштабыз. Ошол жерден биз акчаны бөлүп бере алабыз. Эртең силер келесиңер. Айылга кумшагы төкүлөт. Мен кайсы акчаны контроп берем силер? Жок, билбегенче мен Назлежеке жаңы суроо бербедим, сиз туура түшүндүңүз. Мен айтпадым, бүгүнкүндө 2 миллион иштеп койдук деп атпайбы? 2 миллион иштеп койдук деп атпайбы? Айыл хакы деген Ошондой анда мындай кылбайсыздар, урматтуу депутаттар. Алдымда кылгандачы, азыр бере чыккан кылбагыла, как ана бюджеттен мектептин акчасын статьясын которуп деп болуп калган. Сессияда карабайсызбы? Статьясын которуп. Мен ошол сунушту Бюджетти кайта өзгөртөсөң карай бересиз. Жок, Болот Мусулмович, менин сунушум ошондой болуп атат бул жерде. Азыр андан мындай кыласың. Азыр бүт мурунку бюджет менен бекиткен статьясын бөлүп коюңла, ошол статья менен статьясын перечисляп кылгыла. Ошо болбогон салып болду. Жок, эми урматтуу депутаттар, дагы мындай илет менен добуш менен кетейик. Урматтуу депутаттар. Ошону соспой эле салдырчы болду. Урматтуу депутаттар, келиңиздер, болду. Ушул менен добушка коелу. Добушка коебуз. Урматтуу депутаттар, биринчи сунуш, биринчи